Сынчылар бар да. Ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн сиздерге ушул Баймундуз айылынан тектүү кыргыз жылкысын тартып, маалыматын жеткирейин. Анда эмесе сиздер видеону толук көрүңүздөр, каналга катталып. Туугандар, эсиңиздерде болсо, жазда ушул атты тарттым эле Баймундуз айылынан. Жакында эки баласын тартып келдим. Жазда бул тартылганда Кыз Көл айылына сатылган экен. Ошол бойдон куугазык болуп, улакка жакшы тапталып, даярдалып аткан экен. Бир айча басты дейт. Кечээ Жолдош балбандын улагын алып барып салып көрдүк. Аягы дагы ылдам, өзү дагы жакшы топко кирет экен. Суутуп чабабыз деген максатта даярдап аттык эле, бирок шартка байланыштуу кайра сатууга туура келип атат. Баасы 450 000 сом деп чыгарды. Мен барып тартканга бир аз жетишпей калдым. 1-2 күнүн ичинде улагынан болсо улагынан, үйүнөн болсо үйүнөн тартып жеткиргенге аракет кылам. Ага чейин сиздер бул жерден көрүп, ээсине түз чалып, байланышып. Мына, улактар башталды, бир айча басып калды, бирок бир аз тумсагыраак экен дейт. Ага чейин 1-2 күндө дагы улакка чейин жакшы болуп калат. Улакка салып көрүп, анан алсын деп маалыматтарыны айтып атат. Жалал Абад областы, Сузак району, Кыз Көл айылы. Келиң, боз аттын маалыматын бере берели. Боз ат ушу үйрүгө гарантиясы бар. 4 жыл үйрүгө койдум. Кулундары жакшы чыгып атат. Кулунга деле тийбейт, калта тайга деле тийбейт. Үйрү алган жакшы жүрөт. Маалыматы ушу. Теги боюнча айтыңыз. Теги болсо, ошо эле Кочкор Атадагы Усман Алин. Ошол аттынбы? Башка жерде аттын баласы экен. Түз баласы. Ошол жерде аттын түз баласы. Ооба. Жакшы экен. Жашы канча болуп калды? Жашы жазга 5 асы. 5 асы. 4 жыл үйрүгө койдум. Үйүргө коюпсуз, чаптыңызбы улака? Улак эми кем чабылып атат. Только үйрүгө коюп аттым. Негизи мындай чапса болобу? Болот. Өзүңүз чаппадыңыз? Өзүм эми анда санда чабып аттым. Жакшы экен. Көп чаппадым. Кулундар жакшы түшөбү? Кулундары жакшы. Чоңбу? Кулундары чоң түшүп атат, жакшы түшүп атат. Жакшы экен. Азыр эки баласы бар, өзүмдө короодо турат. Эме болсо, барып көрөбүз. Көрөбүз, анда тартып коебуз. Азыр коро бир аз бизден алысыраак, бирок мен ат сүйүүчү болгонум үчүн, балдарын өзүмдүн кызыкчылыгым үчүн да барып бир көрөйүн. Атыңыздын ден соолугу, буту колу жайындабы? Жакшы, таза. Жеп ичкени? Жеп ичкендери жууп. Кароого жакшыбы? Кароого жоош, реза жоош. Аял киши деле карай берет. Мен о аялым деле карап атат. Жакшы экен. Мен жок болгондо. Немеси канча чыгат экен, бою? Эми боюн билбейм, өлчөп көрбөдүм. 1,60 чыгып калат деп атышат. Жакшы.